Саламатсыздарбы, кабарлардын топтоо менен тааныштырып, түз эфирде мен Альбина Жолоева. Кыргызстандын Интерполдун алдындагы карызы 15-20 жылдан бери топтолуп отуруп 150 миң еврого жакындаган. Бул тууралуу бүгүн Ички иштер министринин орун басары Калыбек Сатыбалдыев билдирди. Кыргызстан жыл сайын болжол менен 5-6 миң еврону мүчөлүк акы катары төлөп турушу керек. Буга байланыштуу мен өкмөттөн карызды төлөө боюнча жардам сурап кайрылам, дейт министрдин орун басары. Ал арада Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясына болгон карызынан улам добуш берүү укугунан убактылуу ажыратылды. Бул тууралуу маалымат Бириккен Улуттар Уюмунун расмий сайтында жарыяланган. Анда Кыргызстан жана бир катар мүчөлүк акы төлөбөгөндүгү үчүн добуш берүү укугунан убактылуу ажыраганы айтылат. Добуш берүү укугун калыбына келтирүү үчүн Кыргызстан 6731 доллар төлөшү керек. Бул маалыматты Тышкы иштер министрлиги да тастыктады. Министрдин маалымат катчысы Турдакун Судыковдун Азаттыкка айтымында учурда көрсөтүлгөн каражатты которуу боюнча Каржы министрлиги иш алып барууда. Тышкы иштер министринин маалыматы боюнча Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясына мүчөлүк төлөм катары жыл сайын 54271 доллар төлөп турат. Айылында толук оңдолуп түзүлгөн коомдук алдын алуу борборунун имараты ишке берилди. Оңдоо иштерине жана офистик техникалар эмеректер менен камсыздоодо бейөкмөт уюмдар көмөктөштү. Самаркандек айылы кошуна Тажикстандын 3 айылы менен жакын чектешет. Андыктан чек ара аймагындагы чыр-чатактар, мал урулуктар көп катталат. Кылмышты жоюда коомдук алдын алуу борборунда жергиликтүү эл менен милиция биргеликте иш алып барат. Самаркандык айылында өткөн жылы аксакалдар сотуна 12 жаран арыз менен кайрылган. Алардын көпчүлүгү чек ара аймагында мал жандыгын уурдаткандар. Баткен районунун аймагында эки өлкө чектешкен айылдар ортосу такталып жазылбагандыктан тикен зым менен тосула элек. Ошондуктан мындай терс көрүнүштөргө коомдук алдын алуу борбору көмөктөшмөй болду. Биз мына Тажикстан менен Шороп, Чаркы, Сур, мына ошолор менен биз чектеш турабыз. Ошолордун биздин малыбы, биздин айылдагы малдар элдер өздөрүнүн малыны ошол жака өтүп кеткенине байланыштуу ошол жерден малдар жоголуп, көп малдар жоголуп кетип атат. Ошолорду үйдөн уурдап кеткен кече жакында болду, жакында ошондой бир арыз түштү. Үйдөн агылдан алып чыгып кетиптир бир сыйыр менен торпогунан. Кечеге уурдалган аз табылган жок, мурунгулары табылды, бир кой эчки табылды да. Коомдук алдын алуу борборунун оңдоо иштерине коомдук фонддор 493 миң сом, ал эми офистик жабдуулар эмеректер үчүн 157 миң сомго жакын каражат жардам көрсөттү. Самаркандык бул негизинен чек ара аймагында жайгашкан, бул жерде ар кандай мындай чыр чатактар көбүрөөк болуп турат. Анан кийин ушул элдин коопсуздугу бул негизги маселелердин бири болуп эсептелет. Ошондуктан биз ушул жерге атайын проект жасап, ушул зданияны капиталдык ремонттон өткөрдүк. Андан сыркары бул жерде эмеректерди оор техника менен толук камсыз кылдык. Негизги максат ушул эл менен жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары жана ошондой эле милиция кызматкерлеринин кызматташтыгын жана өнөктөштүгүн мындан ары да жакшыртуу жана өнүктүрүүгө багытталат. Коомдук алдын алуу борбору көбүнчө жарандардын ооз эки жана жазма кайрылууларынын негизинде иш алып барат. Ошондой эле жергиликтүү элдин ар кандай көйгөйлөрүн чечүүдө милиция менен биргеликте түшүндүрүү иштерин жүргүзөт. Коомдук алдын алуу борбору элге жакындоо, элдин коопсуздугун сактоо, элдин жыргалчылыгы, элдин бепилдигин сактоо үчүн биз милиция кызматкерлери эл менен жакын болуп, элдин көйгөйлүү маселелерин чечиш үчүн коомдук алдын алуу борбору иштеп атат. Өткөн жылы Баткен облусунун аймагындагы 43 коомдук алдын алуу борборлорунда 685 иш каралып, тийиштүү айып акча төлөнүп, айыл өкмөттүн казынасына түшкөн. Медер Ниязалиев, Рысбек Мазайыт уулу, Ынтымак, Баткен району. Ошто 400 жакын ата эне баласын эмдетүүдөн баш тарткан. Эмдетүүнү каалабагандардын басымдуу бөлүгү вакцинанын курамында адам өмүрүнө кооптуу кошулмалар кооптондуруп жатат. Айрым дарыгерлердин дары курамы тууралуу маалыматты ата энеге айтпай коюшу жарандарды күмөн санатууда, андан бетер курчутууда. Мындан сырткары диний көз караш менен шарыятка каршы келет деген жүйөлөр менен да эмдетүүдөн баш тарткандар да арбын. Мисалы, кызамык оорусуна каршы эмделе турган вакцинанын составында кызамык оорусу менен ооруган адамдын каныдагы антителаларды өндүрүп алышат дагы анын баягындай лабораториялык ыкма аркылуу баягы консерванттарды кошуп
ошол ооруга каршы вакцина чыгарат. Эмдетүүдө пайдаланылган дарылардын курамында эмне бар? Бул суроого биздин кабарчыбыз жергиликтүү дарыгерлер менен жооп издеген. Толук маалыматты кабарлардын жыйынтык чыгарылышында көрө аласыздар. Бүгүн парламенттин жалпы жыйынында КСДПК фракциясынын депутаты Эркингүл Иманкожоева Кыргызстандын ооруканаларына операция жасалып жаткан учурда видео байкоо системасын киргизүүнү сунуштады. Анын айтымында мындай ыкма Туркия мамлекетинде колдонулат жана ал бейтап менен дарыгердин ортосунда ар кандай күмөн саноолорду жок кылууга жардам берет. Эгерде соттошуп кете турган болсо дагы тартылган видео аркылуу далилдөө болот дейт. Биз бул практиканы кабыл алышыбыз керек. Ошондо жөн гана операция жасоо азаймак, деди ал. Мурдараак Жайыл районунда 4-классын окуучусу операциядан кийин комага түшүп калган. Бала окуя октябрь айынан бери ушул абалда жатат. Анын ата-энеси уулунун абалын дарыгерлерди айыптоп сотко кайрылган учурда тергөө жүрүүдө. Ош шаардык мэриясы Орулу Исманали Муратовго акчалай жардам берди. Кала башчы Айтмамат Кадырбаев, Марал ФМ радиосунун оштогу бөлүм башчысы журналист Исманали Муратовду чет өлкөдө операция жасатуу үчүн мэриянын атынан 100 000 сом жана жеке үй бүлөсүнүн атынан 10 000 сом жардам көрсөттү. Кадырбаев мындан сырткары жакында мекеме ишканалар арасында жыйын өткөрүп, аларды жардам берүүгө чакырарын айтты. Мен мындан сырткары шаардыктар жадагы учурдан пайдаланып, кимде мүмкүнчүлүк болсо ошол Исманалы инибизге жардам берүүгө мен чакырып кетем. Андан сырткары жакында чоң жыйын болот. Ошол жыйынды дагы шаардык бүт жетекчилерге биз кайрылып, ошол тезинен кимде кандай мүмкүнчүлүк болсо ошол жардам беришине өтүнүп кетебиз. Эске салсак, Ош шаарынын тургуну Исманали Муратов альвеококкоз оорусуна чалдыккан. Чет өлкөдө боорун 80 000 акш долларына алмаштыруу керек. Исманалинин достору операцияга акча чогултуу максатында Исманга өмүр тартуула акциясын өткөрүп жатышат. Бүгүнкү күнгө карата 7 000 доллар жыйналды. Дарыгерлер оорулуунун боорун бир айда алмаштыруу керектигин айтууда. Кайрымдуулук иш чарасына сиз да кошулсаңыз болот. Исманга акча которуу жолдору экраныңызда. Сиздер соңку сааттарга алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Өлкөдө жана дүйнөдө болуп жаткан окуялар менен биздин сайттан жана радиодон да кабардар боло аласыздар. Ынтымак ЧКГ сайтына баш багып, Ынтымак радиосун 106.1 жыштыгында күзөтүүгө чакырам. Ал эми мен сиздер менен коштошом, кечиңиздер көңүлдүү улансын.